Ош шаарынын казысы Самидин Кардоңго берейин. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Эң биринчиден, баарыбызды жоктон бар кылып жараткан улуу жаратуучубуз Аллах Субханаху ва Таалага мактоолорубузду айтабыз. Андан кийин улуу жолбашчыбыз, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам дубаларыбызды айтабыз. Урматтуу жамаат, баарыбыз алыс жакындан кабарлап, мына Ахматали дамлабыздын акыркы сапарга узатуу жаназа намазына кадам таштап келдик. Баарыңыздардын кадамдарыңыздарга Аллах Таалам хасанаттар, жакшылыктар жазган болсун. Аллах Субханаху ва Таала өзүнүн улуу китеби Куранда айтты: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, бисмиллахир рахманир рахим. Куллу нафсин заикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма фаман зухзиха анин нар ва удхилал джанната факад фаз. Садакаллаху азим. Аллах Таалам бул аятта айтты: ар бир жан өлүм даамын татуучу. Ким болбосун, баары бир күнү, алардын катарында биз да барбыз, өлүмдүн даамын тата турган күн келет жана ошол ар бир нерсенин акыркы жыйынтыгы кандай болуп бүтөт, эмне болуп бүтөт, натыйжасы ийгиликтүүбү, ийгиликсизби? Адамдын жашоосунун дагы натыйжасы бар, чыгарыла турган жыйынтыгы бар. Ошол жыйынтык кандай болуп бүтүш керек, Аллах Субханаху ва Таала өзүнүн улуу китеби Куранда бизге баяндады. Сиздердин кылып өткөн сооп иштериңер баардыгы толук, түгөл кылып берилет, эчтеке кемип калбайт. Ким канча сооп кылган болсо, ошол сообун Аллах Таалам толук, түгөл кылып берет. Кимде ким тозок отунан четтетилсе, бейишке, жаннатка киргизилсе, ана ошолор чыныгы жеңишке, чыныгы ийгиликке, чыныгы жеңишке, натыйжага, жакшы натыйжага жеткендер деп Аллах Субханаху ва Таала өзүнүн улуу китеби Куранда баяндады. Анда биз дагы тирүү убактыбызды ганимат билип, о дүйнөгө барганда ошол жыйынтыгыбыз, натыйжабыз бейиш менен бүтө турган, бейиш менен сүйүнчүлө турган иштерди аткарып жүрүүбүздү Аллах Таалам баарыбызга насип кылсын. Мына Ахматали дамлабыздын дагы, иншалла, биз үмүт кылабыз, о дүйнөсү, иншалла, бар. Биз билгенден, бул киши факат гана ибадатта, таалимде, тарбияда, ушу дарс берүү менен бул киши алек болду. Аллах Субханаху ва Таала артын кайырлуу кылсын, кылган жакшы иштерин өзүнө шерик, жолдош кылсын. Инсандык кетирген кемчиликтер болсо, Кудай Таалам өзү кечирсин деп дуа кылабыз. Арты кайырлуу болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.